Бер дейм. 165 деп Бер. Бер. 160 соода болот. Өзүң айт, өзүң берем. Бер дейм, барекен айт. Бер, барекен. Расымы да 1000 сом атпай, бер. Бери кара. 1000 сом эмес, 500 сом кошсоң качат көп. Бер. 2000 бер. Сен 2000 сом кошпойду акча. Бер, барекен. Жазып алсаң. Бергин. Расымы деп кой. Расымы деп кой. 165. Бу тууганым эле бер деп атат го. Бер, барекен. 160 соода кылып атат. Курманбек ака 2000 кошосуң деди. Дагы онуку мен бизден чыгардым да сенчи. Ошол. Айтпачы аны, болду, эмне кыласың? Бер, расымы бер. Андай кылбасың. Бер. Расым. Берем, берем. Азыр аркасына сатпай аткан нерсени бир 10 миң, 15 миң, 20 миң аркасына сатчу элем го көзүнө. Алган эле. Бер анда. 165 миң деп атат. 160 сурап атат. 2000 кошту, кошподу, азыр жакшы түшүнбөй калдым. Сага пайда болуп тур, кайт, мен албаган. Кайсы сен? 0-0. Семизди. Калат, э? Оны столбадагы. Канчага берем деди? Бер дейм, эй. Байен. Ha, Байен, Байен. Ö, Байен. Байен. Байен дейм. 60та турган экен булар. О 65, 62 берди. Бер. Балкар бер. Бер дейм. Бер бирок. Көпчүлүк айтканга көн. Көпчүлүк алгандан жакшы болот. Эми ошондой эмчи 3000 сом эле кое турган болосуң, досум. Сен о кыжыя турган жерде кыжыйбай, бир жолу. Сата турган жерде кыжыясың. Бер. Бер. Сат. Ошо аксакалдар айткан. Киши кичине иштеп көр. 500 сом. Бер дейм, бар экен. Үмүткөрбүз бизчи той калганда 5тен 1000 сом койдуруп кетип калат элек. Бер. Разы болсун. Баракада иштин баары. Жана берем. 62. Барака Өзүңүз билбейсизби? 62 берип койду. Молодец. Бер 62 миң. Камчыңыз бош эле, бериң. Бер. Көпчүлүк айтканда бер да, досум. Миллион сомдук барака тап, кудай болчу, досум, ушул пулуңа. Миллион сомдук барака тап. Разы болуп сат. Биз разы, сен дагы разы бол. Бол, барака. Расымбы? Я андай кылба, досум. Дайым алып каласың. Баары бир берип, эмне булар миллионердин көзүнө үйлөнүп дейсизби? Эй, укам. 10 адам сүйлөгөн менен бир адам алат. Бер шуну, барака. Берейин деп атыр. Бер. Коштурба. Я угасың, укпайсың. Би сата аласыңбы, сата албайсыңбы ушуну? 62ге разысыңбы? Өз алка. Андай кылба. Бас. Алармандын деле желаниясы кетип калды да. Аларманды кызуу малына качырдың аны. Ооба. Эл Окшогон адамды иштебей таап алыпсыздар. Кайра карматып койду. Жалгар. Жеңил берсең 62ге алам. Жок, үстүнөн сатып алам десең, сатып алайын, болду. Разысың 62ге? Чини 60 болду. Коюлуп атат. Же бар, же жок деп коюп. Дедим го, жан эле жок дедим. Же сатайлы. Сатайлы, ошо бир 1000 сом, 1000 сом алды. Аларман болбосо каерге сатат эле адамдар? Жана алып сатарларды көбү жаман көрөт, митти, анан жүзү жок деп. Жок, алып сатарлар албаса каерге сатат? Эми бизде жанагындай завод, фабрика болбосо, алып таразага коюп, мына пулуңу деп, андай заводдор жок. Мына азыр 3000дү деп, ушунун соодасы бүтпөй турат азыр. Ой пикириңерди жазып коюңуз.